Саламатсыздарбы! Биз бүгүн сиздер менен Bing платформасынан сүрөттөрдү жасаганды үйрөнөбүз. Алгач Googleга кирип алабыз жана бул жерге «Bing Image Creator» деп жазып алабыз. Жазгандан кийин бул жерден бизге биринчи турган сайттын үстүнө басабыз жана «Присоединиться и создать» басабыз. Басканда бул жерден бизден Gmail аккаунтубузду жана логин, паролубузду сурайт. Өзүбүздүн Gmail аккаунтубузду жазабыз. Далее басып, бул жерге өзүбүздүн паролубузду жазып алабыз. Бизге ушундай сайт ачылат. Бул жерден бизге ар кандай мисалдарды көрсөтүп койгон. Ошол Bing платформасынан жасалган мисалдар, сүрөттөрдү мисал катары көрсөтүп койгон, көрсөк болот бул жерден. Жана бул жерге өзүбүзгө бир керектүү теманы жазып алабыз. Мисалы, мен бул жерге «Кыргызстандын табияты» деп жазып алдым. Жазгандан кийин «Создать» ты басабыз жана сүрөт жасалганга чейин бир аз убакыт күтө турабыз. Көргөнүңүздөрдөй эле, бул жерге бизге биз жазган темада бизге сүрөттөрдү жасап берди. Бул жактан көрсөк болот. Жана да өзүбүзгө бир керектүү болгон сүрөттү бул оң жагында турган «Загрузить» деп басып, сактап алсак болот. Мисалы, мен бул жерге «Кыргызстан» деп сактап алдым бул сүрөттү. «Сохранить» деп басып, бул жактан көрөбүз. Өзүңүздөр көргөндөй эле, бул сүрөттүн сапаты өтө жогорку деңгээлде жасалган. Жана да бул жерден көрсөк болот, мен буга чейин жасаган сүрөттөрүмдү деле көрсөк болот. Мисалы, бул жерден көрсөңүздөр болот, бул жерде мен күз темасында текстин жазганмын жана мага ушундай сүрөттөрдү жасап берген. Канчалык текстин жакшы жазсаңыздар, маанилүү жазсаңыздар, ошончолук сүрөттөрдү жакшы жасап берет. Бул жактан да көрсөк болот. Эгер менин сабагым сиздерге пайдалуу болгон болсо, анда мен кубанычтамын. Саламатта калыңыздар.